Ассалому алейкум, достор! Бүгүн жаңы бир приложение боюнча маалымат берем сиздерге. Бул да без вложения акча тапсаңыздар болот, доллар тапсаңыздар болот, доллар менен акчаңыздарды чыгарсаңыздар болот жана тапшырма аткаруу дагы өтө жөнөкөй. Бул мисалы Инстаграм, Тик Ток сыяктуу эле бир приложениянын бир түрү болуп саналат. Буга биз лайк басып же комментарий жазып же сүрөт жүктөп, ошого жараша акча таба алабыз. Акчасы чыгып атат, башка мен катталган адам да акчасын чыгарды, ошондуктан мен ишенип, өзүм кечээ катталгам. Азыр болсо клонирование кылып, бул приложенияны бир IP адрестен кирип жатамын. Катталуу үчүн биз азыр мына баскычты басабыз, могул жерге username жазабыз. Так, username жазабыз, андан кийин бул жерге email ыбызды жазабыз, бул жерге пароль жазабыз. Пароль койдум. Эми мына жерге эки галочканы басып туруп, бул сарыны басабыз. Робот эмес экенибизди далилдейбиз. Мотоциклди белгилейбиз, бир аз күтө турабыз. Эми "Welcome" деп келди. Демек, бул жерден бизге азыр тааныштыруу жүргүзүп атат. Мындай сүрөттөргө, видеолорго мындай лайк басып иштейбиз. Бул жерде оларды көргөнчө кызыктуу дагы бар. Тик Токто отурбай, ушул жактан ушуларды көргөнчө, монтип лайк басканыбыз үчүн бул приложение бизге өзүнүн монетасын төлөп берет да. Мына ушуларды эле баскылап көрүп отура беребиз. Андан кийин могул жерде email ыбызды верификациядан өткөрүшүбүз керек. Ал үчүн мына "Verify" дегенди басабыз, email га киребиз. Эми өзүбүздүн email ыбызга киребиз. Так, спам деген папканы карасаңыздар болот. Мына жерде email га мындай болуп "Confirm" деп келет, ушуну басабыз, email ыбызды подтверждение кылабыз. Мынакей, кылдык. Эми кийинки баса беребиз. Мынтип ар бир лайк үчүн бизге бул приложение төлөп берет. Андан сырткары канчалык лайк көп бассак, ошончолук төлөп берет. Бул жерде биздин профилибиз болуп саналат. Бул жерден болсо биз өзүбүз реферальный код бар, ар бир рефералга дагы төлөп берет. Ошондуктан досторуңуздар болсо, досторуңуздарды чакырсаңыздар болот бул приложенияга. Анан чакырбай деле иштей берсе болот. Өзүбүзгө сүрөт коюп алсак да болот. Могул жерди басып туруп, "Edit profile" дегенди басабыз, андан кийин могул жерге сүрөт коебуз. "Choose photo" дегенди басып эле галереядан сүрөт коюп койсок болот. Азыр мынакей, кааласак, бул жерибизди өзгөртүп койсок болот, логинибизди. Мынакей, "Save" дегенди басып коебуз. Мама. Бул жерибиз ноль деп турганы, бул биздин иштеген акчабыз. Азырынча эч кандай акча жок бизде. Бул жерибиз 10 доллар. Бир ү деген өзүнүн монетасы, ошол монета 1 долларга барабар. Ушул жерибиз 10 болгондо, TRC20 USDT Tether адресибизге чыгара берсек болот. Binance, Payeer, Trust Wallet, баардыгына чыгара берсек болот. Ушу, достор, эгерде видео жакса, лайк коюп, каналга каттала элек болсоңуздар, каналга сөзсүз түрдө катталып коюңуздар. Кудай буюрса, дагы жакшы жумуштарды чыгарып турамын.